Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Базар Коргон Аламан Улактан ушул ат сатууга чыгып атат. Жаңы дыйкандын аты экен, Жалал Абад. Азыр ат ээси жанымда турат, маалыматты берет. Кыска нуска кылабыз. Бул ат кандай ат, укам? Бул ат жаңы келген ат. Бир айга жетпеди. Бир ай болуп калды биздин колго келгенге. Жашы канчада азыр? Жашы экасы деп келди. Жазга 3. Азыр экасы экен. Экасы, ооба. Жазга 3 болот экен. Демек, 5 жаштан 6га өтөт экен. Тобу кандай экен, улагы? Тобу бар. Текшерип ала береби? Келип, текшерип, минип, топко салып, улагын көрүп ала берет. Мына. Туугандар, кыскача эле айтайын. Өзү 400дөн өтүп келген экен. Азыр 300 канчага коем дедиң? 400гө коем. Азыр 400гө коем. 400гө коем. Ками бар. Кеми бар. Мына, бою канча чыгат? Бой 1.60. 1.60тан жогору болсо керек, эй. 1.60. Тартып ала берет, э? 60 плюс. 1.60тан жогору көрүнүп атат бирок. Кабагы, моюну, көкүрөгү, буттары. Ат турат. Тебеленип калыптыр го. Кичине тебеленип калыптыр. Нары бастырчы жогору секин. Чатаяктар. Бастыр. Суук башталып кетти. Болду, болду, кайтара бер. Бул үйүрдө жүргөн бекен? Жок, үйүрдө жүргөн эмес. Үйүрдө жүргөн эмес. Жүргөн эмес, ат турат. Породасы кандай болуп калат мунун? Бунун породасы, мага жалган сүйлөбөйүн, кара байыр деп келди. Кара байыр деп Деп келди. келди. А нар жагы мага караңгы. Караңгы. Ооба. Сөздүн ачыгы. Жеп ичиши, ден соолугу, Жооп. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп беребиз. Улагын чаап көрүп ала береби? Чаап көрүп алат. Телефон номерди айтып койчу. Телефон номер +996 550 менен 500 03 05 номерине чалып, ушул ат боюнча сурай бересиңер, туугандар. Ат ушул. Азыр бул сууп даяр эле ат? Жок, кичине бар. Кичине бар. Кичине бар. Бирок? Ат турат. Алам деген адамдар салып көрүп ала Салып берет, э? көрүп алат, ооба. Мына, туугандар, ушундай маалымат. Баасы 400 миң деп чыкты. Кемин сүйлөшө бересиңер. Бул жакта улагыбыз болуп атат. Алды кетти, ташталды азыр. Ушу акыркысы. Жаңы дыйканда болобу? Жаңы Ат? дыйкан. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум, рахматуллаху ва баракатух.